Кызыл-Кыя шаарынын элитный районунан 7 сотук жер тилкеси сатууга чыкты. Жайгашкан жери Карл Маркс 26 даректе жайгашкан. Жакын арада мэрия, мектеп, садик, полный керектүү нерселер бар. Канализация бар. Ассаламу алейкум, биздин сүйүктүү катталуучулар! Кызыл-Кыя шаарынын элитный районунан жер үй сатууга чыкты. Кайсыл жерде жайгашкан деген суроолор болсо, бул көчө Карла Маркса көчөсү. Бул тарапта шаардык прокуратура жана микрорайон жайгашкан, көрсөңүздөр болот. Микрорайон тараптан келатканда Мира көчөсүнө карай бул жакта светофор жайгашкан. Аны баарыңыздар билесиздер, э. Прокуратурадан өткөндөн кийин сол колдогу биринчи көчө. Прокуратурадан өтүп эле сол колго бурулганда биринчи көчөдөн бешинчи үй болуп эсептелинет. Ушул жер үй сатууга чыкты. Аянты боюнча айта кетели, аянты 7 сотук. Кызыл-Кыянын так ортосунда жайгашкан, баардык керектүү инфраструктура жакын жерде жайгашкан. Милиция десеңиз, милиция, городская канализациядан бери бар жок ушул жерде бар. Кимде ким Кызыл-Кыя шаарынын элитный районунан жер үй издегендерге бул сонун вариант. Негизи бул жерде, бул көчөлөрдө үйлөр сатууга чыгарбайт. Бул өтө редкость. Киргенде эле көрсөңүздөр болот, бул жакта алты бөлмөлүү жер үй жайгашкан. Көрүңүздөр, бул жерде 24 саат суу бар. Бул жакта ворота жана гараж жайгашкан. Сиздерге сол колдон бир түшүндүрөлү. Бул тарапта болсо ажаткана менен көмүркана жайгашкан. Көрүңүздөр. Бул жакта алты бөлмөлүү жер үй, аны айттык сиздерге. Гараж, ворота, навес. Бул жакта сонун бир сорттогу жүзүм эгилип, азыркы учурда түшүм берип атыптыр. Биринчи сиздерге сыртын көрсөтөлү, эмне жайгашкандарын көрсөтөлү. Андан кийин сиздерге үйдү көрсөтүп жана маалымат бере кетебиз. Бул жакта сөрү жайгашкан, көрүңүздөр. Бул жакта летняя кухня, андан кийин баня, а бул тарапта болсо тандыр жайгашкан. Андан сырткары бул жерде алма, гилас, курма бак дарактар тигилиптир. Жүзүмдөрдү көрсөңүздөр болот. Баардык бак дарактар өмөгө кирип, түшүм берип атыптыр азыркы учурда. Бул огород жактар болду, көрүңүздөр. Кирип келгенде эле бул жерде биринчи бөлмөсү жайгашкан. Бул бөлмө гостиная. Конокторду ушул жерге алып кирип эле тосуп алып, конок кылып жөнөтсөңүздөр болот, көрүңүздөр. Сонун болгон гостиная. Отдельная гостиная айтылгандай эле. Гостиныйдын кийинки эшикке келсеңиздер, бул жакта беш бөлмөлүү үй жайгашкан. Бисмилла. Киргенде эле бул жакта сол тарапта верандасы жайгашкан. Сиздерге обзор кылып, оң тараптан кетели. Бул жакта эки бөлмө, бул жакта эки бөлмө жайгашкан. Киргенде оң колдо кухнясы жайгашкан, көрүңүздөр. Заманбап стилинде керектүү бар жок бар. Бул жерде кышкы печкасы жайгашкан, көрүңүздөр. Үйдө отопление системасы бар. Постоянно суу бар бул жерде, аны деле сиздерге айттык. А печкасы болсо үйдү өтө сонун ысытат экен. Азыркы учурда үй өтө жылуу. Бул бизде кухнясы болду, көрүңүздөр. Эшиктен эле түз келсеңиз, эки бөлмө жайгашкан. Көрүңүздөр. Үйдө ремонт өтө сонун. Үйдө бир өзгөчө аура бар. Бул жакта дагы бир бөлмө жайгашкан, аны сиздерге көрсөтпөй эле коелу. Бул тарапта болсо бир бөлмөсү. Кыскасы, бул экинчи жана үчүнчү бөлмөсү болду. Эки бөлмөдөн чыккандан кийин эле оң колдо дагы эки бөлмө жайгашкан. Аны да сиздерге обзор кылып көрсөтөлү. Бул биринчи бөлмөсү. А бул жакта болсо дагы бир бөлмө жайгашкан. Азыркы учурда бул эки бөлмөдө эч ким жашабайт. Жөн эле турат. Көрүңүздөр. Верандасында болсо жайда ушул жерде сонун кылып үй бүлөңүз менен тамактансаңыздар болот. Негизи үй локация боюнча сонун локация. Обзорду көрдүңүздөр. Айтылгандай эле үй 7 сотук жерде жайгашкан. Локация боюнча Кызыл-Кыянын элитный локациясында. Бул жерде негизи үйлөр сатууга чыга бербейт. Кимде ким Кызыл-Кыя шаарынын элитный жерден жер үй сатып алам дегендерге бул өтө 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 сонун вариант. Документтери боюнча айтайлы, документтери так өткөрүп берүүгө даяр. Аянты боюнча айтайлы, аянты 7 сотук. Документтери кызыл китеп. Жер үйдүн баасы болсо, баасы келишим баада. Ээсинин номери ушул жерге жазып калтырабыз. Ээси менен байланышып, ушул сонун болгон жер үйдү сатып алсаңыздар болот.